Ассалому алейкум, Нуркеж YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулар, туугандар! Бул машинени көрдүңүздөрбү? Бул машина бизде бир 20 күн мурун чыккан эле, бирок сатып алуучу келгенде сүрөшө албай, бизден видеону алдыргандан кийин сатылбай калыптыр дагы, анан кайра чыгартырган эмес. Азыр эми келип, кайра тарттырып атат. Машиненин жылы 2012, пробег 162 000, объем 0,8, механика, туугандар. Баасы 135 000 плюс торг. Чалып сүйлөшүп, баасын келишсеңиздер, аласыздар. Мен сиздерге азыр сырткы жана ички көрүнүшү боюнча айтып өтөмүн. Биринчи эле бул Матиздердин оорусу болсо керек деп ойлойм мен бул жерде. Так, кийинки эки порогдо тең чириген жери бар экен, бирок асты таза деп айтып атат. Көтөрүп текшерип беремин деп. Порогун сизге көрсөтөйүн. Так, бул водительский жак порог. Кийин эшиктин кырларында, мына, көрүп атасыздар да дефекттерди, бул крылодо. Анан арт жагынан могу жеринде вмятина бар экен. Так, кийинкиси пассажирский жактан эшикте вмятина бар. Анан порог болду. Ушул эки порогунда чириги бар экен, бирок асты таза. Көтөрүп текшерип, уверенно айтып атат, себеби мурунку саткан кишилер да келип көтөрүп көргөн экен, алуучулар, то есть. Ушундай, туугандар. Мен сиздерге азыр ички көрүнүш боюнча көрсөтөмүн. Анан номер белгиленип турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баасын келишсеңиздер, алып кетесиздер. Ички көрүнүшү боюнча, туугандар, мен сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Биринчиден, ичин көрүп атасыздар, таза, салонго майдалган бойдон жүрөт дейт. Анан дагы бир айта кетчү нерсе: кыштын күнүндө күн суук болуп атканынабы же чындап эле ошондойбу, билбедим, бирок машинанын ичи тамеки жыттанбай атат. Негизи тамеки чегилген машиналар билинет го, менин оюмча. Анан документациясы боюнча кыргыз кишинин атында экен, гражданин РФ. Сүйлөшүп, ошонун атында калтырса боло берет экен. Комплектациясы простой, бүт терезелери качалка. Эмнегедир бул жак эшигин боеп, анан бул жак эшигин боебой калыптыр, боебой калыптыр. Бул жак сыртындагындай цвет экен, бул жак жана көрсөтүлгөн цветтен экен, мурунку цветине. Мен сиздерге бир от алдырып көрсөтөйүн машинени. Бисмилла дейличи. Пробегти көрүп атсаңыздар керек, 164 976 дейт. Так, чек жанбайт экен, баары жакшы. Номерин көрүп турасыздар астында. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кыштын күнү акырын жылдын ижат болуп келип, ээси чыкса, келип алып кетиңиздер, туугандар. Сак саламатта калыңыздар, кийинки видеого чейин.